кутман кеч кутман кеч урматтуу бүгүнкү түз эфирдин катышуучулары баардыгыңыздарды ушул жактан көрүп жатканыма кубанычтамын эртең кудайым буюрса биздин марафон башталмакчы бул жактан кимдер марафон дебедимби азыр эки окуу башталып жаткандыктан экөөнү ушу путать этип жатам да эртең курс башталмакчы өзүнө болгон ишенимди жогорулат деген саламатчылык кимдер катышып жатат ошол эртеңки өзүңө болгон ишеничти жогорулат деген курска диля айжан а абдан сонун аллах тааламдын буйругу менен эртең баштала турган курс аябай жакшы деңгээлде өтөт деген ниеттемин анан эки сабак өтүп койдук бул убакка чейин ошол биз өзүбүздү ошол курска даярдоо сабагы деп айтсам болот э бүгүн дагы бир аз ошол боюнча дагы сүйлөшмөкчүбүз сиздер менен анан кандайдыр бир эгерде сиздерде сурооңуздар болсо ошол сурооңуздарды берсеңиздер болот азыр түз эфирден жазсаңыздар ким катышкысы келсе инстаграмдагы whaтsap номерге жазсаңыздар мен сиздерди болот сөзсүз түрдө болот бекер курс болмокчу өзүңө болгон ишеничти көбөйт деген бекер курс болот бирок ал жерде бир гана өзүңө болгон ишенич боюнча болбойт сабак ал жакта максатты туура тандоо убакытты үнөмдөө лидерство ар түрдүү темадагы сабактар болмокчу бирок көбүнчө басымды ошол өзүңө болгон ишенимге басым коймокчубуз ошондуктан эгерде кимде ким курска катышам дей турган болсоңуздар сиздер жетишесиздер эртең кечинде курс башталат эртең кечке чейин ноль жети жүз сегиз сексен алты алтымыш алты жыйырма беш номерине ватсаптан жазып жиберсеңиздер биз сиздерге ссылка жөнөтөбүз ошол ссылка аркылуу вhatsап группага кошуласыздар дагы анан ошол жака тапшырмалар берилет ар түрдүү фильмдерди көрүңүздөр деп рекомендация беребиз анан ошол фильмдер боюнча өзүңүздөрдүн түшүнүктөрүңүздөрдү жазасыздар анан ушул азыр бизде группада ватсап группасына кошулуп жаткан кыздарга айтат элем сиздер көбүңүздөр жакшы түшүнбөй калыпсыздар жанагы мисалы мен күнүмдүк кыла турган ар бир ийгиликке жетем деген адамдын күнүмдүк кыла турган ритуалдары деп жазган элем ошол ритуалдарды дагы жакшы түшүнбөй калыпсыздар ал жакта мисалы эртең менен эрте туруу деген болчу да эртең менен эрте туруу визуализация кылуу аффирмация кылуу медитация кылуу жана китеп окуу ушул сыяктуу эң негизги нерселерди ал жака берген элем ошолорду жакшы түшүнбөй калыпсыздар ошондуктан азыр бир аз айта кетейин ошол сабактар боюнча эмне үчүн керек ал нерселер ошону айта кетейин эң биринчиден эртең менен эрте туруу эмнеге керек эртең менен эрте турганда биз эгерде ушул жумушка бир эки саат мурун эртерээк тура турган болсок биз өзүбүз үчүн убакыт бөлө алат экенбиз мисалы ар бир эле айымбы же болбосо мырзаларбы өздөрү үчүн эч качан убакыт таба алышпайт э эртең менен шашып турушат дагы мисалы тамагын ичсе ичти ичпесе жумуштан барып ичем деген ниет менен кетип калышат дагы жумушка шашышат анан таң аткандан кечке чейин иштешет дагы кечинде кайрадан чарчап келип ошол бойдон жатып калышат мен спорт залга барышым керек эле мен өзүмдүн ден соолугумду карашым керек эле эрте турушум керек эле чуркашым керек эле деген сыяктуу кандай десем ниеттер ар дайым биздин мээбизде ошону биз ойлонуп гана жүрөбүз бирок ал нерселерди ишке ашыра албайт экенбиз да анан ошол курста дагы мен ар бир өзүмдүн курсумда айтаарым эртең менен эрте туруңуздар мисалы жумушуңуздар тогузда башталса жок дегенде ушу жетиде турушуңуздар керек бир саат өзүңүздөр үчүн убактыңыздарды бөлүшүңүздөр керек деп ті, айтат элем анткени качан гана дейт сиз өзүңүзгө убакыт бөлгөндө дейт ошондо гана сиз ийгиликти көздөй умтула баштайсыз дейт а так эми бул жашоодо көрүп жатасыңар э баардыгыбыз эле үйлөнсөк турмушка чыксак экен же болбосо үйлүү болсок экен машиналуу болсок экен ата энебизге той берсек экен же инимди үйлөнтөм эжемди турмушка берем сиңдимди турмушка берем ушул сыяктуу күнүмдүк жашоонун агымында эле өзүбүзгө эч кандай убакыт бөлбөстөн жашоо менен гана күрөшүп келебиз деп айтсам болот да анан бирок азыркы ситуациядагы баардыгыбызды токтотуп койду деп айтат элем да мен мисалы өзүмдү жумушка барбай койгонду элестете алчу эмесмин мен суббота воскресенье күнү дагы жумушка баратмын да чындыгын айтканда он экиде обед убагында барып калат элем жумушка анан мен дагы токтогонума мамам дагы чалып алып менден сурап атпай сен кантип атасың эмне болуп атасың сен көнүп атасыңбы көнө албай атасыңбы депчи анткени алар үчүн дагы бул нерсе мындай таң да мен жумушка чыкпай калды деген таң калыштуу нерсе бирок мен эртең менен өзүмө сөзсүз түрдө ар дайым убакыт бөлүп келгенмин жана мындан ары даы бөлмөкчүмүн ошол нерсени дагы сиздерге адатка айлансын деген ниетте азыр биз марафончулар дагы бар бизде азыр марафондо отуздан ашык айым иштеп жатабыз күнүнө эртең менен алты жарымда түз эфирден жолугабыз ошол жакта дагы мотивация берип анан кечинде сабак өтөбүз анан эмне үчүн ошол эртең менен эрте туруу керек дегенди мен азыр айтып жатам анткени эртең менен эрте тура турган болсок бизде убакыт болот экен өзүбүз менен жана өзүбүз иштегенге убакыт болот экен аха азаматсыздар айжан мен азыр еме комментарийлерди өчүрүп коеюн э анан бир аздан кийин күйгүзөм анан бул нерселердин баардыгы ушул ийгиликтүү адамдардын адаттары экен чындыгын айтканда биз жана дагы мен ватсап группадагыларга жөнөтүп жибергем э нам не надо придумывать велосипед велосипед дайын экен просто биз өзүбүзгө чечим кабыл алышыбыз керек кой мен ушул велосипеддин үстүнө минейин дагы буту колумду кыймылдатып мындан ары айдап кетейин деген чечим кабыл алышыбыз керек да ал велосипедди карап жакшынакай экен бийик экен жапыс экен кызыл экен кара экен ак экен деп эмес эң негизгиси биз ошол чечим кабыл алуубуз чечим кабыл алып ошол мына даяр велосипед бар экен эми ошого чыктык дагы эми жолубузду улантышыбыз керек дегп чечим кабыл алуубуз экен анткени ийгиликтүү адамдардын адаттарын билесиңер э привычки успешных людей алар эрте турушат алар китеп окушат алар спорт менен машыгышат чуркашат бассейнге барышат йога менен машыгышат мисалы алар визуализацияны сөзсүз кылышат аффирмация деген нәрсе бар медитация деген бар ошол нерселердин баардыгын алар кылышат керектүү сабактардыга барышат алышат анткени алар эч качан өзүнүн билиминен акчаларын аяшпайт ворен баффет дегенди билсең керек э миллиардер ошондон сурашыптыр да эң жакшы инвестиция эмне депчи кайсы бизнеске салсак акчабыз өтө көп келет бизге акча деп айтканда ал айтыптыр эң выгодный инвестиция это инвестиция в свой мозг дептир да инвестиция в себя өзүңө өзің инвестиция кылуу дейт Бұл ең выгодный да бизнес деп тұр анткени сен қандайдыр бір бизнеске ақшаңды сала тұрған болсаң ал бизнесте сен ийгиликтүү болып кетишиң мүмкін же болбосо банкрот болып калышың мүмкін екен ал эми эгерде дейт сен инвестицияны өзіңе кыла тұрған болсаң дейт сен сөз түрдө ийгиликке жетесің деп тұр да ошондуктан біз дагы ошол өзүбүзгө мисалы эми азыр курс бекер болуп жатат бекер курска сөзсүз түрдө катышыңыздар деп айтмакчымын колуңар бутуңуздар менен анан курстан дагы сиздер позитивдүү нерселерди алганга аракет кылышыңыздар керек экен да эгерде дейт ушул адамдар дейт туура иш кыла турган болсо дейт ошол ишке жараша туура кыймыл аракет кылса дейт сөзсүз түрдө ийгиликтүү болот дейт анан дейт эгерде ал адам жөн эле жатып алып дейт качан ә, мен ийгиликтүү болом качан мен бай болом ә, мен ойлонуп эле атам мына дивандын үстүндө жатып ойлонуп атам мээме эч кандай ой келбей атат эч кандай бизнес идея келбей атат кантип көбүрөөк акча тапсам болот деп жөндөн жөн эле сиздер дивандын үстүндө жата берсеңиздер эч ким сиздердин чөнтөгүңүздөргө акча алып келип салып бербейт же болбосо бирөө алып келип сиздин колуңузга ийгиликти мына ийгиликтүү бол деп карматып бербейт да ошондуктан мен азыр бул жерде дагы ушул бир притчаны айтып кетейин дегенмин анткени бул притча дагы өтө кызыктуу притчада бир адам болуптур ал адамга периште келиптир периште келип айтат экен мен сенин жашооңду көрүп турам сенин жашооң өтө керемет болот сен ийгиликтүү адам болосуң өтө бай болосуң жана урмат сыйга ээ болосуң элиңдин урмат сыйына ээ болосуң анан эң жакшы бир кызга туш болуп ошо менен бактылуу жашоону жашайсың деп айтыптыр да ошентип айтып кетип айтып кетип калыптыр анан баягы киши болсо өмүр бою ошол баягы периште айткан байлыкты периште айткан урмат сыйды периште айткан кызды күтүп жүрө бериптир качан периште мага ошол байлыкты жөнөтөт качан мага ийгиликти жанагындай урмат сыйды жөнөтөт качан мага жанагындай сулуу келинчекти жөнөтөт мен качан үй бүлөлүү болом кантип бактылуу жашайм деп өмүр бою күтүп ошентип жалгыздыкта карып өлүптүр да өлүп анан дейт и өлүп дейт баягы рай бейиштин эшигинин алдына дейт келип дейт турганда дейт баягы периштени көрөт экен тигил адам периштени көрүп анан ал периштеге жини келип чуркап барып сен деген мени алдадың мен өмүр бою баягы сен айткан сен убада берген нерселерди күтүп жүрүп өтүп кеттим менин жашоомдо эч кандай нерсе пайда болгон жок эмне үчүн сен мени антип алдадың деп периштени жакалайт экен ошондо периште айтат экен мен сага ошондой болот деп убада берген эмесмин мен сага ошондой жашоо эгерде сенде ошондой жашоо менен жашоого мүмкүнчүлүгүң бар деп айтканмын дейт экен да ошенткендө тигил адам түшүнбөй периштени карап калат экен анан периште айтат экен сен билесиңби сенин оюңа бир жакшы идея келген сен ошол ойду кылам деп ойлогонсуң ойлонуп жүрүп жүрүп анан бирок ал иш болбой калат го деген коркунуч сезимдин натыйжасында сен ал идеяны ишке ашырбай койгонсуң бирок ошол идеяңды ошол эле сен колдонбой койгондуктан ал идеяны башка адамдын дагы мээсине бергенбиз ал адам ошол идеядан коркпой ошол идеяны колдонуп өтө бай адам болду ал адамды сен деле билесиң дегенде тиги киши таң калып ооба деп баягы башын шылкыйтып ооба чын эле ошондой болгон деп баягы мурунку ошол коркконунан кылбай койгон ишке ашырбай койгон идеясын эстейт экен анан айтат экен эсиңдеби дейт силердин ошол жашаган айылыңарда дейт землетрясение жер титирөө болгон дейт жер титирөө болуп дейт көптөгөн үйлөрдүн баары бузулуп дейт көптөгөн адамдар ошол урандылардын астында калган дейт ошол учурда дейт сени дагы адамдар чакырышкан дейт жардам берип кой кел ошол урандылардын алдынан адамдарды сыртка алып чыгалы тирүүлөрүн куткарып калалы деп бирок дейт сен үйүмдү башкалар тоноп кетет уурулар тоноп кетет деп корккондуктан дейт сен үйүңдөн даже чыкпай ошол жерде отуруп алгансың дейт эгерде сен ошондо чыгып канча деген адамдарга жардам бергенде сен ошондо айылыңдын сый урматына бөлөнмөксүң дептир ошентип тигил ыйлагысы келип ооба ошондой болгон чын эле деп уялып бир чети ошол кылган кылыгы үчүн турат экен анан периште андан ары айта баштайт экен эсиңдеби сага жаккан сары чачтуу кыз ошол сары чачтуу кызды андай кызды сен эч жерден көргөн эмессиң ага чейин дагы андан кийин дагы сага ал аябай жакчу бирок ал жок деп айтып коет деп коркконуңдун натыйжасында сен анын колун сураган жоксуң ошондуктан ал ага үйлөнө да албай калдың эгерде сен анын колун сураганда сен ошол кыз менен болуп ал сенин келинчегиң болуп өтө бактылуу жашоодо жашамаксыңкөптөгөн көп балдарың болмок көп балалуу болмоксуң сен ошентип сен өзүңө берилген бүт мүмкүнчүлүктөрдүн баардыгын колуңан кой берип жибердиң деп периште айтканда тиги киши ыйлап чын эле мен өмүр бою мага колума ошол нерселерди бирөөлөр алып келип берет деп качан ошол байлык мага келет деп качан сый урмат келет деп качан жанагындай жакшынакай кыз келип мага жолугат деп күтүп жүрө бериптирмин деп өзүнүн катасын түшүнүптүр да ушул сыяктуу биз дагы азыр жашоодо мисалы бизге дагы ар түрдүү мүмкүнчүлүктөр берилип жатышы мүмкүн бирок биз ошол мүмкүнчүлүктөрдү билбестен жанагынтип үйүбүзгө диванга жатып алып же болбосо таң аткандан кечке чейин телефонду чукулап ар кимге негативдүү сөздөрдү жазып мисалы э ар кимдин жашоосуна кийлигип мындай кийинип алды тигиндей кийинип алды тигиндей жүрөт мындай жүрөт деп ар нерсени сүйлөп ар нерсени жазгандан көрөкчө биз өзүбүздүн жашообузду жакшы нукка бурушубуз дейт элем да ошентип бир саат эки саат интернет отырғандан көрөчү бир сат китеп оқығаныңыз бізге пайдалу, бир саат өзіңізді өнүктүрүп керекті видеоны көргеніңіз бізге пайдалуу деп да айтат елем. ошондуктан биз дагы жанагы кишидей болуп өзүбүзгө берилген мүмкүнчүлүктү колубуздан чыгарып албашыбыз керек экен ар бир жерден биз мүмкүнчүлүктөрдү байкап мүмкүнчүлүктөрдү карап жүрүшүбүз керек экен анан дейт коркуу сезими дейт бул шайтандан дейт да страх это от дьявола дейт да ошондуктан айтаарым ушул коркпоңуздар коркпоңуздар ну и что если не получится зато сиз опыт аласыз дейт элем да де. бирок кичинеден башташы керек, башташыңыздар керек эгерде бизнес баштайм деп да коркпоңуздар акырындан баштап көрүңүздөр бир аз акча салып баштап көрүңүздөр болбой калса болбой калды болуп кетсе андан ары көбүрөөк акча саласыздар болуп кетсе андан да жакшы бирок ошол мүмкүнчүлүктөрдү жана өзүбүздүн мээбизге келген идеяларды жөндөн жөн эле мусорго ыргытып жөндөн жөн эле аны мээбиздин ичиндеги баягы мусорго айлантпашыбыз керек экен ар бир мүмкүнчүлүктү колдонгонго аракет кылышыбыз керек экен мен азыр комментарийлерди күйгүзөм кимде суроолор болсо берсеңиздер болот суроолор болса жазыңыздар мен болсо уланта берейин э ә, анан ә, дагы бізде ә, мындай нерселер бар да мисалы эгерде бизде кандайдыр бир ә, бизнесте вау талгат салем как дела ә, анан эгерде бизде мисалы кандайдыр бир бизнес кыла турган болсок ошол бизнестер жакшы болып кете турган болсо биз мисалы ә, ал нерсени мен өзім қылдым деп айтат экенбиз да мен кылдым ә, мен ә, білгемін ушул бизнестің жакшы болоорун же болбосо ә, мен акылдуу адаммын да ошон үчүн ә, бул нерсени мен кыла алдым деген сыяктуу сөздөрдү айтып баягы өзүбүздүн өзі өзі эгобузду көтөрөт экенбиз да ар бир учурда баягындай текеберчилик кылат экенбиз да анан качан ә, дейт бизде дейт ишибиз ә, жүрүшпөй калганда же болбосо колубуздан кандайдыр бир иш туура эмес болуп кала турган болсо анда биз башка адамдарды күнөөлөп баштайт экенбиз буга мамлекет күнөөлү буга кошунам күнөөлүү буга ата энем күнөөлүү буга банк күнөөлүү мага кредит бербей койгон деп же болбосо мисалы менин маңдайыма жазылган нерсе ошол да маңдайыма жазылган ошон үчүн ушундай болуп жатат деп биз спасибо талгат спасибо большое все отлично все хорошо держимся mm -hmm. аффирмациялар жөнүндө да айтып беремін. Mm -hmm. аффирмациялар пайдалу бізге. Угу. Mm анан -hmm. андай учурда біз күнөөнү башқа адамдарға қойып коет да Бірок, биз бул жактан күнөөнү гана башка адамдарга койбостон биз өзүбүздөгү болгон жоопкерчиликти дагы башка адамдарга берип коет экенбиз да ал эми дейт эгерде сиз жоопкерчиликти алганды билбей турган болсоңуз дейт сиз анда ийгиликтүү адам боло албайсыз качан гана сиз жоопкерчиликти өзүңүзгө алганды билгенде качан гана сиз жоопкерчиликтүү адам болгондо ошондо гана сиздин жашооңуз өзгөрүлө баштайт экен мисалы биз азыр марафон өткөзүп жатабыз э ошол марафондо катышкандар дагы бар о бул жақта дагы мысалы, мен ар дайым айтып жатамын да ерте менен эрте тургула ә, китептерди окугула канча барақ китеп окудуңар деп мен ар бірінен отчет алып жатам да мысалы ошол ә, нерседе дагы адамдар ар түрдүү анан ар бир адам өзүнүн деңгээлине жараша кылат да бир адам мисалы ошол нерсени кыла албашы мүмкүн бир адам ал нерселерди мисалы айт, биз айтып жаткан жанагы аффирмация визуализация әртемен менен эрте туруу китеп окуу деген нерселерди оңой эле кылып кетиши мүмкүн да ошондуктан дагы бирок биз эгерде кандайдыр бир бизде ә, может быть аффермация может быть визуализация может быть медитациялар болбой жаткан болсо биз туура эмес кылып жаткан болсок же болбосо түшүнбөй жаткан болсок биз өзүбүздү өзүбүз шаштырбашыбыз керек да анткени ар бир жемиштин өзүнүн убагы бар десем болот э мисалы биз картошканы эксек мисалы майда эге турган болсок картошка сентябрларда октябрларда э казып алганга даяр болот дейт элем ал эми мисалы клубниканы эге турган болсок клубника он беш жыйырма күн бир айдын ичинде эле даяр болот дейли ал эми мисалы капуста деп коелу капустаны эксек ал тетиги ноябрларга чейин бышат жүгөрүнү эксек дагы ошондой да ошол сыяктуу мисалы кээ бир алмалар эрте жай убагында эле алма бышат ал эми кээ бир алмалар күзүндө кеч күздө кар түшүп жатканда бышат да мисалы ошол сыяктуу адамдар дагы ар түрдүү экен ошол мисалы фруктыга окшош десем болот э ошол жер жемишке окшош десем болот анан биз өзүбүздү дагы шаштырып эмнеге эле меники болбой жатат мен туура эмес кылып жатат окшоймун же болбосо мындай у меня не получается деп өзүңүзгө болгон баяг ишеничиңизди жоготуп койбошуңуз керек да мен чындыгын айтканда ошо орусча ойлонуп кайра кыргызча которгондо кыргызча сөздөрдүн аягын таппай калып жатам да окончания туура эле түшүнөсүздөр деп ойлойм вау очкөздүктү кантип жеңсе болот дейт ачкөздүктү жеңиш үчүн сиз аллах тааламга шүгүрчүлүктөрдү билдиришиңиздер керек деп айтат элем зикирлерди кылыңыздар деп айтат элем сөзсүз түрдө анан аллах тааламдын токсон тогуз атын айтыңыз деп айтат элем ошо менен жүрөгүңүзгө ыйман кирип анан аллах тааламдан сураныңыз ыйман бере көр ач көз болбоюн деп сурана турган болсоңуз ал ач көздүгүңүз дагы аллах тааламдын буйругу менен жоюлат эгерде сиз өзүңүздү айтып жаткан болсоңуз Ә, аффирмациялар бойынша менің youtube каналымда видео бар ошол ә, видеону көрсөңүздөр болот дейин анткени бұл жақтан айтсам дагы азыр убактыбызды жеп коебуз деп айтат элем э ютуб каналымда текеберчиликти ә, жок кылыш мүмкүнбү дейт кантип дейт текеберчиликти жок кылыш мүмкін. сиздер күнүнө ушул аллах тааламдын атын айтышыңыздар керек жана зикр кылышыңыздар керек мисалы астафираллах альхамдулиллах субханаллах деген хотя бы ушул айта турган болсоңузда күнүнө кайталап башында баштанды, хотя бы жүздөн айтып баштаңыз бирок муну миң бир жүз он бир жолудан айтыш керек да негизи суроолор жок экен анда мен уланта берейин ал эми кимде бир суроолор болсо сиздер жазып жиберсеңиздер болот абдан сонун мынара эң сонун мына менин марафончу кыздарым бул жака биринин артынан бири кирип жатышат өтө кубанычтамын сиздер дагы аракет кылып как нужно быть энергичной дейт бул суроого жооп берейин э энергия энергия бизге каяктан келет энергияны мисалы биздин мээбиз энергияны биздин денебизден алады екен. ал эми денебиз кайдан алат денебиз мисалы энергияны уктаганда алат денебиз энергияны спорт менен машыкканда алат денебиз энергияны бизге жаққан китеп окуганда бизге жаққан фильмді көргөндө мисалы Ә, сізге эмне жагат ошол жаккан ишиңизди кылганда сиз удовольствие аласыз э мындай рахат аласыз андан энергия аласыз мисалы мен айтам кээ бир учурларда мен ә, өзүмдүн кылып жаткан ишимди 24 саат бою деле кыла берет элем депчи выходной жок 24 саат бою кылганга деле даярмын деп айтам да ошол сыяктуу эгерде сиздин сүйгөн ишиңиз бар боло турган болсо ошол сүйгөн ишиңизди кылуу менен дагы энергия ал ала аласыз деп айтат элем анан да? мисалы дейли бул жакта энергия биздин мээбизде мен алым жок энергиям жок мен чарчадым мага жакпай жатат бул нерсе же болбосо үйүңүздү жактырбай аткарышыңыз мүмкүн айлана чөйрөңүздөрдөг адамдарды жактырбай жатышыңыздар мүмкүн ошол учурда дагы сизде энергия жоголот деп айтсам болот да анан ошол энергия болуш үчүн биз ушул эртең менен эрте туруп жанагы чуркоо эмне үчүн керек басуу эмне үчүн керек ал энергия топтоо үчүн керек анан спорт менен машыккан учурда дагы мына мисалы азыр деле айтып кетем эгерде түз эфирдин азыр алды, алдында отуруп эле сиз азыр туруп туруп бир он жолу мисалы секире турган болсоңуздар же болбосо приседание кыла турган болсоңуздар сизде энергия пайда болот э да адреналин пайда болуп сиздер мындай отдышка болуп эмне кылаарыңызды билбейм да кандайдыр бир каныңыз тезирээктен айланып сизде энергия пайда болот деп айтат элем да спорт дагы биздин жашообузга ошондой действиясын берет биздин денебизге ал эми денебизде энергия көбөйгөн учурда биздин мээбизге дагы энергия бере алат анан мээбизге дагы ар түрдүү идеялар келип жанагы чече албай жаткан кыйын проблемаларыбызды чечип мисалы ошолордун Қандай десем чечими биздин мээбизде деп айтсак болот да, да? мисалы сиздин проблемаңызды эч бир адам барып алып отуруп алып кана отыр. кел психолог эле чечиши мүмкүн мисалы психолог деле чечпейт ал сизге направление берет жол көрсөтүп берет мисалы мен бизнес тренермин өзүңдү өнүктүрүү боюнча коучмын жана башталгыч психологмун деп да айтсам болот анан мен направление берем жол көрсөтүп берем мына жол оңго бар солго бар ортодо жол бар мисалы эгерде сен могу жолду тандасаң момундай болот деп мен жол көрсөтүп берем ал эми ошол жолду өтө турган бир гана сизсиз мен өтпөйм ал жолду мисалы мен сиз үчүн чуркай албайм мен сиз үчүн гимнастика кыла албайм мен сиз үчүн китеп окуй албайм мен сиз үчүн аффирмация айта албайм эгерде мен сиз үчүн аффирмация айта турган болсом ал аффирмация мага пайда алып келет бирок сизге эч качан пайда алып келбейт ошондуктан биз ар нерсени өзүбүз үчүн кылышыбыз керек да сиздер карабаңыздар мисалы азыр ватсап группада канча деген почти тогуз жүз ә, эки жүз элүү жетиден үч группа анан ары жакта жүз элүү жүз алтымыш адам почти тогуз жүз миң адам болуп жатат поз да кудай буюрса эртең кечке чейин может миң адам болуп калат ошол мисалы миң адамдын миң түрдүү ою бар десем болот э канча пайызы негативный адамдар болушу мүмкүн канча пайызы позитивный адамдар болушу мүмкүн ар түрдүү адамдар деп айтсам болот ал жакта мисалы студенттерден чоң алтымыш жети жетимишке чыккан бабушкаларга чейинки адамдар бар да ошол группадачы мисалы анан биз ошол жактан тигил деле кылган жокко бул деле кылбай атат го че то аз адамдар үй тапшырма жөнөтүптүр деген сыяктуу нерсени ойлобошубуз керек анткени биз үй тапшырмаларды аткаруу менен биз айлана чөйрөдөгү адамдарга жардам бербейбиз биз бир гана өзүбүзгө жардам беребиз бир гана өзүбүздүн өнүгүүсүнө жардам беребиз ошондуктан ойлонуңуздар үй тапшырма кылуу кимге керек сиздерди мисалы үй тапшырма кылгандыңыздар мага кереги жок анткени ал нерсе мага пайда алып келбейт ал нерсе бир гана сизге пайда алып келет кээ бирөөңүздөргө оңой көрүнүшү мүмкүн ошол үй тапшырмалар мисалы бирок аткара келгенде ал нерсе өтө кыйын эфир кудай буюрса сакталат ә, инстаграмдан жыйырма төрт сааттын ичинде көрүп алсаңыздар болот бирок биз ә, ал нерсени да жакшы түшүнбөй жатабыз да ошон үчүн мен баягы ә, азиатская мышлениябыз э чындыгын айткандачы мен бул убакка чейин ә, өзүм деле марафондорго катышып өзүм деле ә, онлайн сабактарга катышып жүргөнмүн ал жакта мисалы сабак жөнөтүлдү кылсаң кыл кылбасаң кылбай эле кой эч ким сенден сурап анан кайра сен ага суроо берсең кайрадан суроолоруңа ар бир адамдын суроосуна жооп берип улам улам мотивация берип андай нерсе жок мен по крайней мере мен андай сабактарга катышкан эмесмин да ошондуктан менин айтарым ушул бекер курстан ушул алдыдагы мына азыр марафондун төртүнчү күнү болду бүгүн ошол марафончуларга дагы ушул жерден айта кетерим ар бириңиздер өзүңүздөр үчүн кылып жатасыздар бул жакта ошондуктан раз өзүңүздөрдүн жашооңуздар үчүн кылып жаткан үчүн сиздер жыйырма пайызга кыймылдабашыңыздар керек отуз пайызга кыймылдабашыңыздар керек сиз полный жүз пайызга кыймылдашыңыздар керек бүт жанагы болгон күчүңүздү ичиңиздеги потенциалыңызды алып чыгышыңыздар керек ойлонушуңуздар керек мен бир барак китеп окуу десем эки барак китеп окуңуздар беш барак окуу десем он барак окуңуздар өзүңүздөр менен бир саат занимайтесь десем мисалы эки саат занимайтесь ошондуктан бул нерселер сиздерди күчтүү болгонго алып келет жанагы эле эртең менен эрте туруу ким эртең менен эрте тура алат мисалы айтыңыздарчы кимдер айла жок жумушка бара тургандар гана эрте турат анан бир баягы ислам жолунда намаз окугандар эрте турат андан башка мисалы эгерде биз эчтеке кылбай турган болсок азыр мисалы адамдар тогузга чейин онго чейин обедке чейин уктап жатышат деп айтса болот э биз ошол нерсени адатка айландырышыбыз керек анткени дейт бир дагы миллионер миллиардер адам дейт саат жети сегиз тогуз онго чейин уктабайт дейт ал адамдардын эң кеч турганы ушул алты алты жарым а 5-5 жарымда турушат экен мен канча деген ушу миллионер миллиардер ийгиликтүү адамдардын баардыгынын жана историясын окудум эч бири дейт секрет успеха в чем деп айтканда чындыгын айтканда сразу эле айтышат рано вставайте дейт эрте туруңуздар дейт эрте туруңуздар сөзсүз түрдө эрте турсаңар сиздер бир сааттын ичинде бир жарым сааттын ичинде өзүңүзгө керектүү иштердин баардыгын кылып аласыздар сиз үй бүлөңүздөрдүн иштерине мисалы аралаштырбайсыздар да анда жолдошуңуз деле тура элек болот мисалы келинчегиңиз деле тура элек эгерде мырзалар боло турган болсо мисалы вау эгембердиева эмнеге турам таңкы беште ойгону сиз азаматсыз значит сизде максат бар ә, сиз эртең менен беште туруп алып эмне иш кыласыз насыровна эртең менен беште туруп алып эмне иш кыласыз ошону жазып коесузбу э бул жака мен бүгүн алтыда турдум күндө ондо турчумун дейт азаматсыз азаматсыз мына уже акырындап wватsapка жазып коюңуздар марафон бирок эки сабак өтүп кетти бүгүн төртүнчү күн марафон эгерде жок мен эртеңден баштап катыша берем десеңиздер whatsapp номерге жазып қойыңыздар. whatsapp номер э, эфирде бар ой инстаграмда бар нурсултан туура айтасыз баардык нерсе өзүбүздүн ой жүгүртүүбүздөн эч кандай жұмыс жоқ бул жакта здесь обучение абу, провожу я здесь нету никакой работы анан ушул нерсе менен чындыгын айтканда мен эмнени айтайын дедим жаңы элеки айтып кеткен сөздөрдүн аягына эмнени айтайын деп жатам бул жерде чындыгын айтканда негизи адамдардын ушул кандай десем жанагы күнөөнү башка адамдарга коюп же болбосо бул менин тагдырым деп жанагынтип жашоого болгон каалоосун өчүрүп койгондогусу бул ал адамдардын жана ой жүгүртүүсүнүн э уровень мышления дейт уровень личности низкая дейт да өтө ошондуктан дейт алар жанагындай кенедей эле проблема болгондо мен муну кыла албайм мен муну чече албайм деп ар түрдүү стресске туш болуп калат экен биз ошондой стресске туш болбош үчүн дагы күнүнө өзүбүздү тренировать этишибиз керек күнүнө өзүбүздү машыктырышыбыз керек күнүнө китеп окушубуз керек анткени мына мен бул нерсени дагы ар дайым сиздерге айтып келем э эгерде мисалы биздин мээбиз э негативный мышление дейт бул нерсени огород деп коебузбу бакчаңыз деп коебузбу э эгерде биз ал жака дейт жанагындай каалаган өзүбүздүн жей турган нерсени отургузбай турсак дейт ал ал биздин бакчабыз дейт биз кааласак дагы каалабасак дагы ар түрдүү керексиз чөптөр менен толуп калат дейт керексиз чөптөр басып кетет дейт ал нерсени и мээбиз да ошол сыяктуу экен да эгерде биз өзүбүз информацияны тандап туруп мээбизге салбай турган болсок мисалы кандай китепти окуйм мен бүгүн мисалы ушул магия утра деген китепти окушум керек же болбосо мисалы вот джо диспензе сила подсознания мисалы ушул китепті оқышым керек деп мисалы же мына выйди зоны комфорта э мен ушул китепті оқышым керек ушундагы информацияны мээме салышым керек деп біз өзүбүз информацияны мээбизге тандап бербей турган болсок анда дейт біз кааласак дагы каалабасак дагы азыр ар түрдүү источниктерден ар түрдүү информация булактарынан биз негативдүү информацияга мээбизди толтурат экенбиз ал эми биз негативдүү информация менен мээбиз толтурганда ал иш алып бара баштайт анан биздин жашообузда да негативдүү нерселер гана болуп баштайт ошондуктан ар бир адам ушул өзүбүздүн үстүбүздөн иштеп өзүбүз ойлоно турган нерсени тандап кандай китеп окуйсуң кандай жашоо менен жашайсың кандай сабактарга катышасың Қандай тамақ жагат сага чыныгын айтқанда, қиялдарың қандай. мен ә, бұл оққа чейин даг қанша айдан бері мына Жақында бір жыл болып, бір жылдан бер ушул ә, сабақтарды өтіп келем көбінше онлайн сабақтарды өтіп келем ошондо билген нәрселерім кээ бир адамдардан сұрасаң, ә, мен даже кыялданганды билбейт екенмін дегендер бар да мен эмне жөнүндө кыялданганымды унутуп қалыптырмын деген адамдар бар да биз ошол нерселерди кайрадан жашообузга киргизишибиз керек эстесеңиздер мисалы онунчу класс тогузунчу класс он биринчи класс убактарда биз кандай кыялданчу элек э кандай гана максаттарды койчу элек бирок баягы жашоонун агымы менен кийин бирибиз турмушка чыгып кеттик бирибиз үйлөндүк дегендей анан ар бирибиздин ар бир адамдын өзүнүн проблемалары чыга баштады э үй бүлө жаатында болобу акча жаатында болобу мисалы анан ошолордун айынан биз өзүбүздүн эмнени жакшы көрөрүбүздү да унутуп калдык даже кандай цветти жакшы көрөрүбүздү кандай тамакты жакшы көрөрүбүздү кандай фрукты кандай кийингенди жакшы көрчү элек мисалы ал нерсенин баардыгын биз унутуп койдук анткени таң аткандан кечке чейинки жумуш бизди ойлонгонго убакыт бербей атат биз антип кыялдарыбызды ойлонгонго убактыбыз жок кээ бирөөдөн дагы мынтип сурасаң эмне жөнүндө ойлонуп жатасың же болбосо максатың эмне десең ой койчу ойлонгонго убакыт жок мен иштешим керек акча табышым керек үйүмдү салып бүтүрүшүм керек же болбосо кредитимди төлөшүм керек деген сөз да а бирок биз эгерде ойлонбой турган болсок биз өмүр бою эле таң аткандан кечке чейин иштеп жүрүп экенбиз таң аткандан кечке чейин иштөө менен үй бүлөнү көрбөй балдарды көрбөй туугандар менен катышпай ошентип анан бир күнү өлөбүз да калат экенбиз да а эгерде биз ой жүгүртүүбүздү өзгөртө турган болсок ошол нерселердин баардыгын акырындап отуруп жеңилдетип алсак болот экен марафонго катышабыз жети жүз сегиз номерине жазсаңыздар марафон үч айга беш миң сом туура эгерде эрте турсак аллах таалам ырыскысын берет дейт ошо жанагы күн чыга электе күн менен кошо биз ушул жашообузда мен туурабы туура эмеспи билбейм чынын айтканда бир хадисте жазылган деп айттыбы же куранда жазылган айттыбы адам жанагы природа менен кошо турушу керек экен да анткени природа жаратылыш эртең менен күн акырындан чыкканда ошондо жаратылыш да ойгонот э мисалы ошол сыяктуу анан ошол жаратылыш менен биз жатып укташыбыз керек экен жанагы он экиге чейин же түнкү эки үчкө чейин жүрбөстөн ошол жаратылыш мисалы тогуз ондо уже все уктайт ошол убакта биз уктаганга үйрөнүшүбүз керек экен айпери мен сізге айтат элем сиз эртең менен балдарыңызды эрте тургуздуңуз мисалы жетиде же алтыда тургузуңуз ошондо тургузсаңыз кечинде алар уже тогуз саат тогуз болгондо уйкулары келип баштайт да эртең менен эрте тургузуңуз биз көбүнчө балдарыбызды мындай аяйбыз мейли уктай берсинчи деп он экиге чейин укташат менде дагы азыр ошондой болуп жатат анткени бирок алар сабакка барганда эртең менен саат жети жарымга барышат азыр бирок каникул учурунда карантин учурунда алар ушул түнкү он эки бирге чейин жүрүп атышат дагы эртең менен саат он бир он экиге чейин уктап жатышат да баягы уйку арсыз деп коет го ошондой нерсе болуп жатат кыялдангандан корком дейт ютубта бекерлі эле угуп жатабыз аха сонун ютубта ошол ютубта элүүдөн ашык ә, менде видео сабактарым бар ошолордун баарын угуңуздар деп да айтмакчымын эртең менен эрте турган адам кеч турган адамдарга караганда көп иш бүтүрөт ал адам башка адамдарга караганда ийгиликтүү болушат нурсултан туура айтасыз эң туура айтып жатасыз ә, анан әм... мен деңгээл боюнча дагы ар дайым айтамын э эгерде биздин деңгээлибиз биз көбүнчө материалдык жактан бай болгубуз келет мен үйлүү болгум келет бизнес ачкым келет деп айтабыз бирок биз ошол бизнес ачканга ошондой эки этаждуу үч этаждуу үйлүү болгонго татыктуубузбу биздин деңгээлибиз ошого жетеби азыркы турган жерибизде мисалы биз ошондой нерсени кыла алабызбы ошол нерсени ойлонушубуз керек экен же биз азыркы алған билимибиз бул убакка чейинки келген ой жүгүртүүбүз ошондой нерсе менен шайкеш келеби мисалы мен миллионер болгум келет деп айтабыз э долларовый миллионер болгум келет деп айтабыз бирок биз ошол долларовый миллионер болгонго татыктуубузбу ошол нерсени ойлонушубуз керек да биздин деңгээлибиз ошол нерсе менен шайкеш келеби ошону ойлонушубуз керек сөзсүз түрдө курска катышыңыз деп айтат элем курска катышсаңыз ә, ә, әрте тұрғанға үйренесіз анан ә, да бір мен сіздерден сұрайын дегеніме. дегениме сиздер мисалы өткөн жыл менен салыштырмалы бұл жылы сіздерде қандай жылыш бар мысалы. көп учурда бизде кандай десем бир аз машиналуу болушубуз мүмкүн үйүбүздү бүтүрүп киришибиз мүмкүн же болбосо квартира алышыбыз мүмкүн же болбосо жаңы көйнөктүү болушубуз мүмкүн дейли э жаңы жаңы прическалуу болушубуз мүмкүн ушул жааттарда бир аз өзгөрүүлөр болушу мүмкүн бирок адам катары инсан катары сиз өсө алдыңызбы мен мисалы бул жактан мен өзүмдүн окуучуларымды сурабай элемин жаңы кирип кошулуп жаткан адамдар бүгүн биринчи күнү эфирдегилер же болбосо жаңыдан окуйм деп жаткан адамдардан сурап жатам да сиздер өткөн жылкыга караганда бул жылы адам катары өстүңүзбү кандай деңгээлге өстүңүз эмненин аркасында өстүңүз мисалы же болбосо сиз өткөн жылкыдай эле болуп жүрөсүзбү азыр эгерде дейт сиздер дейт мисалы кечээки эле адам бүгүн деле дейт бир жыл мурункудай адам болсоңуз дейт анда сиз бир эле орунда турган болосуз дейт да бир орунда турмак тургай сиз артка кеткен болосуз дейт эгерде андай болбосун десек анда биз күнүнө өскөнгө аракет кылышыбыз керек экен күнүнө башкача нерсени кылышыбыз керек экен Оқу курстар бар сіздер WhatsApp номерге жазыңыздар Бойында бар аялдарға эмне айталат алат элеңиз эмне боюнча айтайын Бойында бар аялдар деле эртең менен эрте тура алат мейли эми хорошо бар уктаңыздар дейли бирок эртең менен туруп аффирмация айта аласыз визуализация кыла аласыз мисалы медитация кыла аласыз наоборот бул балаңызга жакшы балаңыздын ден соолугуна жакшы деп айтат элем э китеп окуу ичиңиздеги балаңыз дагы ошол сиз азыртадан китеп окуп башта турган болсоңуздар сиз ошол балаңызды тарбиялап жаткан болосуздар Курсаңыз да кесинде ошондуктан сөзсүз түрдө китеп окуңуз деп айтат элем да жөн детектив эмес роман эмес сизди өстүрө турган китептерди окуңуз деп айтат элем вообще жылыш жоқ арқаға кеттім аха сөзсүз түрдө курска катышыңыздар мына азыр жылыш жок аркага кеттим деп жаткан адамдар сөзсүз түрдө курска катышыңыздар мына бекер азыр мен ә, бул нерсени мына карантинге байланыштуу бекер өтүп жатам катышып калыңыздар мындай мүмкүнчүлүктү кое бербеңиздер бирок ошол ә, курска жазылгандан кийин дагы аракет кылыңыздар деп айтмакчымын да жөн эле жазылып коюп анда санда кирип коюп а бул минтиптир тигил ыраазычылык билдириптир бул чуркап баштаптыр бул китеп окуп баштаптыр деп эмес ошол өзүңүздөр менен машыкканга кириңиздер ал жактан практика жүзүндө бир нерсени кылганга аракет кылып пайда алганга кириңиздер аракет кылыңыздар ошол нерселерге улар эже улар эже дагы менин окуучум кудай буюрса аябай жакшы улар эже өтө кубанычтамын ошол эле бойдон экенсиз э менин ватсап номерим инстаграмда бар инстаграмдан катсаңыз болот вау netwорк маркетинг дейт азаматсыз азаматсыз кыргызча электронный китептерді ошол акылдын күчү чексиз деген ошо кыргызча бар деп уктум да бирок билбеймин точно аселька привет андан башка китептер электронный эмес мындай ойлон ойгон деген китеп бар аябай жакшы акылдын күчү чексиз подсознание может все самый богатый человек в вавилоне деген китеп бар аябай жакшы робин шарманын китептери бар мен ар дайым ушул нерселерди рекомендация беремин мисалы робин шарма өтө бул духовность боюнча дагы өзүңдү өзүң воспитывать этүү боюнча дагы робин шарманын китептерин окусаңыздар болот өтө жакшы китептер саидмурат раджапович давлатовдун китептери бар менин устатымдын китептери аябай соның китептер анын стратегия мышления богатых и бедных людей стань богатым дегені бар как стать миллионером в странах снг дегені бар эми китеп деген толтура чындыгын айтқанда. ошол китептердин хотя бы бирөөсүн алып акырындан окуп баштасаңыздар дагы сиз кечээки адамдай болуп калбайсыз китепти окугандан кийин сиз кечээки адам болбойсуз уже башкача адам болосуз анан жанагы бекер курска дагы сөзсүз түрдө катышыңыз деп айтмакчымын анткени ал курстан кийин дагы сиз уже жөн жүрө албайсыз мен өсүшүм керек мен өнүгүшүм керек мен аракет кылышым керек экен менде бүт ичимдеги болгон нерсени колдонбой жатыптырмын го дейсиз да ошондо түшүнөсүз и сөзсүз түрдө курска катышып аракет кылыңыздар мен сексен үчүнчү жылкымын Угу. Сначала полюби себя, да вообще супер. Угу. Баядам, Кидея там тоже хорошая книга. А, сегодняшние ваши результаты дей, это ваши вчерашние мысли дей. От сегодняшних мыслей будут зависеть ваши завтрашние результаты с да? Мисала Бюгунку сиздеги натижадеит, Гечеки ойлонгон оюңуздун натыйжасы дейт ал эмни дейт эртеңки натыйжаңыз дейт бүгүнкү ойлогон оюңуздан көз каранды дейт ошондуктан ойлонуңуздар мен жети жылдан бери саидмурат ражаповичтен сабак аламын жети жылдан бери ошол менин устатым өзүңүздөр деле билсеңиздер керек мен жана акча я деньги деген ә, китептин авторлары, само эл аралык центрынын президенти ошонун окуучусу боломун жана андан башка көптөгөн тренерлерден сабак алганмын брайан дрейси роберт киасаки джон кеходон бир эмес эки жолу сабак алып алардан консультация алып мисалы джон грей талант эгембердиев өтө өтө көптөгөн тренерлерден сабак алганмын чындыгын айтканда мен окуума уже үч жарым миллиондой акча сарптадым десем болот да өзүмдүн окуума анткени мен ошол өзүңө өзүңдүн мээңе акча сарпташ керек экенин түшүндүм ошондуктан ошол окуулардын натыйжасында мен өзүмдүн практикамды кошуп туруп азыр ушул курстарды өткөрүп азыр ушул марафондорду өткөрүп жатам деп айта алам анткени эч кандай сиздерде эгерде информация жок болсо адам дейт качан гана өзүнүн ичинде толгондо дейт качан гана мээси толгондо дейт ошондо гана баягы башкаларга дагы информацияны бере баштайт дейт да ал адам өзү ичи пустой болгон учурда дейт аны баягы адамдар дагы байкап коюшат дейт да ошондуктан нам надо сначала өзүбүздү толтурушубуз керек экен духовно бүт жактан да ар бир жагыбыздан мисалы адамда сегиз сфера деп айта турган болсок ошол сегиз сферабыздын баардыгын аракет кылып мындай толуктап өстүргөнгө өнүктүргөнгө аракет кылышыбыз керек экен качан гана адамдар ошол полноценный болуп толгондо дейді, анан сыртка чыгара башташ керек дейд, кете кетиши керек дейт курс боюнча instagramдан окусаңыздар эртең саат ой эртең бешинде сабак башталат <і> <download Mister> сизде деле потенциал бар деп ойлойм сабак алышыңыз керек билим алышыңыз керек ошол билим алуунун натыйжасында мендей болуп сүйлөпшүңүз мүмкүн план коюп кантип иштесем болот мага да бир египеттик бизнесмен айткан болчу план коюп иште деп план коюп иштеш үчүн эң биринчиден сиз өзүңүзгө тиешелүү өзүңүз каалаган максатыңызды тандашыңыздар керек ал эми максатты тандаш тандоо үчүн эң биринчиден сиз миссияңызды билишиңиздер керек бул дүйнөгө мен эмне үчүн төрөлгөм деген суроого жооп беришиңиз керек кантип мен пайда алып келе алам кантип мен акча таба алам деген сыяктуу суроолорго жооп беришиңиздер керек бул иш мага жагабы мен жаккан ишим менен алектенип жатамбы деген сыяктуу суроолорду беришиңиздер керек ошентип отуруп өзүңүздүн миссияңызды тапсаңыздар болот анан миссияны тапкандан кийин ушу миссияңызга карата максатты түзөсүз максатыңызды таап алгандан кийин анан аны пландарга бөлүп жазасыз мисалы беш жылдык максат жазасыз анан бир жылдыкка бөлөсүз бир жылдыкты он эки айга бөлөсүз он эки айды дагы ар бир жумага бөлүп туруп анан план жүзүндө иш алып бара баштайсыз ютубдагы жанара аралбаева китеп окугандан башка эмне кылсам болот эртеңки баштала турган курска катышыңыз деп айтмакчымын анткени бул курс өзүңдү өнүктүрүү курсу деп айтат элем бир гана өзүңө болгон ишеничти эмес ал өзүңө болгон кандай десем өзүңдү өстүрүүгө болгон аракет деп айтсам болот да бул жакта бекер курсқа ватсап номерге эле жазып қойыңыздар. вау зари азаматсыз азаматсыз эң сонун вау айзада ә, азаматсыз ыраазычылык конечно мындан ары дагы аракет кылышыңыздар керек мындан ары дагы кандай десем токтолбош керек биз дейт билим алуу дейт төрөлгөндөн кабырга чейин деп айтылган экен э анан ошол сыяктуу биз дагы улантышыбыз керек ошол нерсени эч качан өсүүбүздү токтотпошубуз керек мен кечеки мурдакы эфирде айтканмын э сиздерге биз дейт жанагы мектепте алган билимибиз университетте алган билимдерибиз дейт биздин дейт акча таап үй бүлөбүздү бакканга дейт мүмкүнчүлүк берет дейт да ал эми өзүңдү өнүктүрүп андан ары окуганыбыз дейт бизди чыныгы бай адам болгонго жардам берет экен ошондуктан кандайды каалайсыздар сиздер мисалы мектептен алган билим менен эле калгыңыздар келеби же болбосо университеттен алган билим менен эле калып ошол профессияда иштеп эле ошол жерде эле отуруп өмүр бою отуз жыл кырк жыл убактыңызды жөн өткөргүңүз келеби же болбосо андан ары дагы жок бул мисалы эки дипломум бар жок бул нерсе дагы мага аздык кылып жатат өзүмдү өнүктүрөйүн өзүм менен өзүм иштейин эртең менен эрте турайын мисалы чуркайын же болбосо зарядка жасайын өзүмдүн жашоомду өзүм түзөйүн деп аракет кыласызбы ойлонуп чечим кабыл алышыңыздар керек да же мурунку эле жашаган жашооңуз менен жашайсыз же болбосо бүгүндөн баштап эртеңден баштап өзгөрүү жашоо менен жашайсыз башкача жашоо менен жашайсыз бир гана өзүңүздөн бул нерсе зависит да чечим кабыл алышыңыз керек бүттү хватит с меня я должен изменить свою судьбу мен өзүмдүн жашоомду өзгөртөм мен башкача адам болом менин ата энем сыймыктанган адам болом менин балдарым сыймыктанган адам болом мен элдин көзүнө көрүнгөн элге жардам бере алган адам болом деп туруп өзүңүздөргө өзүңүздөр мотивация беришиңиздер керек понедельник күнү анан пятница анан кийинки айдын башында баштайм эмес сегодня и сейчас азыр мисалы эфир бүттүбү баштаңыздар үйүңүздөрдө кандай китеп бар жок дебесе жарым барак болсо дагы окуңуздар ой жүгүртүүңүздөрдү өзгөртүңүздөр менин ютуб каналымда жанара аралбаева толтура элүүдөн ашык видео бар ар бир нерсе боюнча үй бүлө аял эркек мамилеси аффирмация визуализация өзүңдү өнүктүрүү түрдүү видеолор бар ал жакта убакытты кантип экономдош керек ошолор боюнча толтура ошолорду уксаңыздар болот урматтуу кыздар whatsapты жазып коесуздарбы айка спасибо большое Құрға, айқа тура мес жазып қойыпсуң сұң. 708, 86, 66, 25. Жазылыңыздар, курсқа қатшыңыздар, оқы үшін болыңыздар. Өті өте үштамын, Зари. Мұндан арыдағы егіліктерді қалаймын. сөзсүз түрдө сооп иштерди жасашыбыз керек жасап келатабыз эми мындан ары да жасай бермекчибиз сегиз сфера бул үй бүлөңүз ден соолугуңуз финансыңыз саякаттооңуз эс алууңуз айлана чөйрөңүз сиз бизнесиңиз же болбосо профессияңыз ушулардын баардыгы Қандай десем ә, біздің сферабыз біздің айлана чөйрөбүз бул колесо баланса деп коет бул нерсеничи чындыгын айтканда саидмурат ражаповичтин эми баягы банкрот болгонун же болбосо ал нерсе бизге если пайда алып келе турган болсо мен сіздерге ал нерсени айтып бере элем да ал нерсе бизге эми азыр бізде тем более аз эле убакыт калды бизде үч эле минута убактыбыз калыптыр үч минутаны биз банкрот болгондукту укпастан өзүбүзгө өзүбүз мотивация берүүнү угуу менен өткөзөлү деген ниеттемин азыр кимде ким суроо болсо ошол суроолорго жооп берем Ә, бұл курстар қымбат курстар қымбат анткени мен дүйнөлүк бизнес тренерлерден окудум деп айтып жатам сіздерге. алардын консультациялары кымбат мисалы кээ бирөөнүн бир консультациясы эки миң үч миң доллар кээ бирөөнүн сабактары кымбат мисалы кээ бир сабактар жыйырма миң доллардык сабактарды окудум үч миң доллардык сабактарды окудум азыр канадский ә, ә, эриксон эриксоновский канададагы эриксон университетинин ошол коуч деген немеси боюнча окуп жатамын именно ошол международный сертификат алган атамын кудай буюрса ә, күзүндө аламын анда ә, уже бүт дүйнө жүзүнө сабак берсем боло турган ал атайын ошол коуч деген сертификат құдай буюрса майлайбыз десем болот э ә, ошол сентябрь октябрь айларында аламын кудайым буюрса Э, ә, курс негізі кешінде болады. Э, ә, қыздар, қайрадан WhatsApp номерді жазып қойыңыздар, чи турарақ жазып беріңіздер чи? 0708 86 66 25 номері. қыздар. Ишенигілік молодежь Рахмат, мойыра рахмат сізге. курс өзүңө болгон ишеничти жогорулатуу деген курс болмокчу бирок ал жакта бир гана өзүңө болгон ишеничти жогорулатуу эмес күнүнө кылына турган нерселер боюнча дагы айтылмакчы ийгиликтүү болуш үчүн эмнелерди кылыш керек ийгиликтин сырларын айтмакчымын жана ал жакта лидерство боюнча сабак болот максат коюу боюнча сабак болот убакытты экономдоо боюнча сабактар болот өтө кызыктуу болот деген ниеттемин аллах таалам буюрса эртеңден баштап катышыңыздаррахмат аха рахмат мына тура жаздыңыздар жети жүз сегиз сексен алты ушул ватсап номерге жазып коюңуздар курс бесплатный бекер азыр мисалы бул карантинге карата мен бекер өткөрүп жатамын ал эми марафон платный марафон үч айлык үч айга беш миң сом аидкао привет кандайсың красавица жакшысыңбы коронавирусқа қандай ой пикириңиз дейт эч кандай ой пикирим жок я ә, ә, нейтрально отношусь да айтат го биз эгерде дейт мен ошол ә, коронавирусты өзгөртө алсам мен ал нерсеге тытынып жанталашып кыйналып ал жөнүндө ойлонуп мен мисалы если ла лабораторияда иштесем же болбосо билбеймин да мен эгерде күчүм келе турган болсо ошондой кылмакмын ал чындын айтканда дейт эгерде адам ал нерсеге влиятьэтип өзгөртө албай турган болсо дейт ал нерсени туура кабыл алып ал нерсеге нейтральный болуш керек дейт ал эми биз ызылдап эле коронавирус келатыптыр мына жолдон өтүптүр тиги жерге барыптыр кошуна айылдан чыгыптыр тигил жакта блокпост турат бияка баспаш керек тиякка баспаш керек деп ал нерсени ойлонгондо биз ошол нерсени өзүбүздүн жашообузга тартып алабыз анткени мысли материальный дейт биз качан гана ошол нерселерди ойлонуп баштаганда биз ошону өзүбүздүн жашообузга тартып алабыз мисалы бул убакка чейинки сиздердин жашооңуздарды өзүңүздөр тартып алңыздар деп айтат элем да бул нерсеге ата энеңиз бир тууганыңыз же мамлекет күнөөлүү эмес сиздин азыркы жашап жаткан жашооңузга ал жашооңузду сиз өзүңүз тартып алдыңыз анткени сиз мээңизде ошол нерсе пайда болду эч качан дейт мээңизде пайда болбогон нерсе сиздин жашооңузда пайда болбойт дейт биз сиздер айтышыңыздар мүмкүн мен карызды каалаган эмесмин деп э жыйырма беш эле секунда калды анда эмесе баардыгыңыздарга ийгилик кудайым буюрса курс азыркы баштала турган эртеңки баштала турган курс бекер марафон үч айга беш миң сом бекер бекер эртеңки курс бекер кечинде болот мен өзүм жазып коем whaтсап группага баардыгыңыздарга ийгилик